Буга чейин на тегерге столдор өтүп, жарандык коом, өкмөт уюмдар, көз карандысыз жанандай эркин саясатчылар, депутаттар, биз мисалы 5% деп сунуш бергенбиз. Жанагы төө сурасаң бере берет деп койдук кыргызда. Биз 5% сураганбыз. Башка саясатчылар, депутаттык топ 7% деген. Анан бирок 9% болчу. Президенттин азыркы сөзүнөн мен түшүндүм, 7%га президент макул болгондой көрүндү. Бул саясий жактан дагы, стратегиялык жактан дагы, парламентаризмди күчөтүү жагынан дагы туура кадам. Анткени президент көзү жетти. Кыргызстанда ири саясий партиялар толук калыптана элек. 9%га бир аз эрте, 10%, 9% болгон босого пайыз ошондой мамлекеттер бул көбүнчө диктатуралык, демократиядан тайган, бир көсөм башкарган мындай мамлекеттер ошондой. Демократия калыптанган, сөз эркиндиги, парламентаризм мындай күчтөнгөн мамлекеттерде адатта мындай 3%, 5%. Кээ бир мамлекеттерде 1% мисалычы. Эгер андай болсо, бизге окшогон жаш партияларга жакшы болмок, бирок биз 7%га деле президенттин азыркы сөзүнөн түшүнгөнүм боюнча мындай түшөт 7%га, бул жакшы. Эми мисалы 7% болсо жаңыраак, жашыраак партиялардагы, башка партиялардагы сөзсүз эле бир мындай бир олигархтардан жыйналган партияларга кулду куруп, эми бизди дагы кошо албасаңар болбойт деп барбай, мына өз алдынча эми мындай биригип чыга бергенге мүмкүнчүлүк. Ата мекен деле мына 11 мандат менен келген, азыраак добуш алган, бирок баары бир парламентте мындай өзүнүн бир мындай эмесин жаратты да, мындай кармап турган, мындай күрөө тамырда кармап турган партиялардын бири болду да. Ошондой болот. Эмкиде дагы Кудай буюрса, менимче ушул 5-6 партиянын келиши күтүлөт деп ойлойм. 2 же 3 эле партия болуп калса, бул туура эмес болмок. Биз ушуга каршылап келатканбыз. Менимче ошон үчүн президент дагы ойлонду окшойт деп ойлойм да.